8-класс кыргыз адабияты сабагы. Мен Чүй районуна караштуу Кошкоргон айылындагы Туйту Каракеев атындагы орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Дүйшөнбиева Айдай. Эгерде мага карата суроолоруңар болсо, төмөндөгү телефонго кайрылгыла. Арыбагыла балдарым. Бүгүнкү сабактын темасы жеңи жок жана анын өмүрү чыгармачылыгы дагы көк сулуу көлөмдүү чыгармасы менен таанышабыз. Сабактын биринчи билим берүүчүлүк максаты канаттуу ырлардын, терең ойлуу алым сабактардын, мукамдуу обондордун ээси болгон акындардын бири Пири жеңи жоктун өмүрү, чыгармачылыгы менен таанышып, көк сулуу көлөмдүү чыгармасын угуп түшүнөсүңөр. Экинчи өнүктүрүүчүлүк максатыбыз көк сулуу чыгармасын түшүнүү менен ак таңдай алп акындын чыгармачылыгы тууралуу билимдериңерди тереңдетесиңер, ой жүгүртүүңөрдү эске тутууңарды өнүктүрөсүңөр. Үчүнчү тарбиялык максатыбыз жел жетпеген жеңи жок ак калпактуу кыргыздан айты шаарга теңи жок акыныбыздан чыдамкайлыкты, кайратмандыкты үйрөнөсүңөр да көк сулуу чыгармасынын аял затына аяр мамиле кылууга багыт аласыңар. Кыргыз элинин ак таңдай акындарынын бири жеңи жок Көкө уулу Өтө 1860 жылы Талас өрөөнүндөгү Сары Көбөн деген жерде азыркы Кара Буура районунун Жийде айылында кедейдин үй бүлөсүндө туулган. Балалык ойноо күндөрү бактылуу өтмөк турсун, жетимчиликтин айынан ар кимдин эшигин сагаалап, эптеп жан багат. Ала оорусуна дуушар болуп, айылдын бийи Ташкара бир тойдон көрүп калат да, бир жетимден элдин саны азайып да көбөйбөйт. Алып барып күркүрөөнүн суусуна салып жибергиле, деп жигиттерине буйрук кылат. Жолдон өтүп бара жаткан кербенчилер баланын жылдыздуу экенин көрүп, баланын жанын сурап, аны аксыга алып кетишет. Таластын кызы, аксынын келини Айке Өтөнү дарылап, ала оорусунан айыктырат. Караван кыштагына келет да Бекмурат деген адамдын үйүндө жүрүп калат. Кийинчерээк кара суулук Садыр деген киши асырап алат. Жылдар өтүп, Өтөнүн сабатсыздыгы жоюлат. Жеңи жок өзү туулган ата журтуна кайрылып келе албай, өмүрүнүн акырына чейин Аксыда жашап, катуу оорунун залдарынан 1918 жылы дүйнөдөн кайтат. Жеңи жок чыгармачылыгына кайрылсак, ырчы, төкмө акын. Бала кезинен ата энесинен ажырап, аталаш агасынын үйүндө чоңойгон. Кийин ооруганда болуштун буйругу менен куулуп, Аксыдагы оокаттуу тайекелерине барып, ошол жерде орун очок алып өмүрүнүн акырына чейин жашаган. Аксыдан Нурмолдодон таалим алып, сабатын жойгон. Акын Кыргызстан, Россиянын курамагында оторчулуктан ыдык көрүп жашаган чакта өмүр кечирген. Теңсиздикке капталган карапайым калктын саясий сезими ойгонуп, оторчул саясатка нааразычылык ачык чыга баштаган. Жеңи жок өз доорунун орчундуу проблемаларынан четте калган эмес. Табият, жашоо тиричилик жана пенде баласынын коомдогу орду, анын өмүр жашоосунун маани мазмуну акындын чыгармаларында жогорку көркөмдүктө чечмеленген. Буга анын Айт десе, Дүнүйө, Замана деген ырлары мисал. Жеңи жок табиятынан ыр жандуу, көркөм өнөргө шыктуу жаралган жан болгон. Буга кошумча Аксыга барып туруп калганда, Жеңи жок сабатын ачып, айрым чыгыш акындарынын, араб, дин таануучуларынын эмгектери менен таанышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон. Мына ушул эки өңүттөн Озеки жана жазма адабияттын ыктуу ашташынан Жеңи жоктун кайталангыс акындык чыгармачылыгы пайда болгон. Жазма маданияттан азыктанып,
көркөм сөздүн маани мазмунун терең түшүнгөн. Жеңи жок өзүнүн жеке пенделик кайгы касиретин ырга кошуудан тартынган эмес. Баласы жоктугун, айыкпас дарттан азап чеккенин ал олуттуу түр менен көркөмдөп чыккан. Кыргыз эл Озеки чыгармачылыгында арыз арман негизинен салттуу формаларда чагылдырылчу. Жеңи жок ушул көнүмүш салтты бузуп, өзүнүн жеке пенделик арманынан да чоң көркөмдүк маани мазмун таба алган. Мына ушул ыңгай анын жалгыз тал менен сүйлөшүү, балам жок деген ырларынан көрүнүп турат. Анын көркөмдүк жактан мыкты чыгармалары учурунда бааланбай, убагында жыйналбай калган. Жеңи жоктун алган жарым тул калды, ак куржун толо ыр калды деген ырсаптары бекер жеринен айтылбаган. Ал акындын ыймандай сыры, арылбас арманы. Акындын чыгармалары Жусупбеков тарабынан жыйналып, 1982 жылы Жеңи жок деген ат менен жарыкка чыккан. Залкар акындар сериясынын 2 томдугуна Кыргыз Республикасынын кол жазмалар фондундагы материалдардын негизинде түзүлгөн жыйнак 2000 жылы жарык көргөн. Аны абдан кызыктырган ырчылык өнөр болгон. Өтөнүн ырчылык өнөрү акырындап өркүндөй берип, акыры эл арасында дайым болот. Мына ошентип жаш ырчы улам алга талпынат. Жеңи жоктун Өтө Көкө уулунун Жеңи жок аталып калышы бул Кербен базарында айтылуу Нурмолдо аттуу ырчы менен алгачкы жолу айтышып жеңишке ээ болот. Ошондо Өтөнү биринчи жолу көргөн эл эки жеңи карысынан жок кемсел кийген жаш жигиттин төгүп ырдаганына таң калып, Жеңи жок бала кыйын ырчы экен деп дуу дей түшөт. Ошондон баштап Өтө эл арасында Жеңи жок ырчы атанып калат. Чыгармаларын санап өтөлүк: Балалык, Аккан суу, Жер соорусу аксы экен, Айтайын аксы жеримди, Өскөн жер, Биздин жер жана башкалар. Аталган ырларынын идеалык мазмуну Жеңи жоктун элдик демократтык багыттагы акын экендигинен кабар берет. Өскөн жер, Жер соорусу аксы экен, Биздин жер, Айтайын аксы жеримди деген ырлары ата журттун көркөм элесин, адам турмушундагы маанисин чагылдырган чыгармалары. Балам жок, ак куржун толо ыр калды, Ким айтат менин ырымды, Акыркы ыр, Жалгыз тал менен сүйлөшүү деген чыгармалары бул айтылган ырларында арман мотиви, кайгылуу, муңдуу мотив күчтүү берилген. Ал эми Жеңи жоктун айтыштары. Жеңи жок менен Эшмамбет айтышкан, Жеңи жок менен Токтогул, Коргоол менен Жеңи жок, Нурмолдо менен Жеңи жок, Шекер кыз менен Жеңи жок, Эйсанаман менен Жеңи жок. Мына ушул айтыштары бүгүнкү күнгө чейин кагаз бетинде сакталып, жыйналып алынган. Эми балдар, силер көңүлүңөрдү Элмирбек Иманалиевдин аткаруусундагы Көк сулуу чыгармасын уккула. Aşıkmın sizden perige, ait albayım sırrım demigen adamdımın çağıynabay ayttırbay bilsen emine. Kızıgam sizden perige, kıyın adam çındap demige, kişini mınça çurkatbaya, tegi kıynabay bilsen emine. Yüzdü betin nur çalıp, azidindin oydu somaylımdan jattayım tın çalıp,
Алтыным чачкан жарыктан айданам көрккө курчалып, күнжүздү бетиң нур чалып, күлгөнүңдүн ойлосом да күнүгө жатпайм тынчалып, сүйүүнүн иши курусун деги кыйноону тарттым мынчалып. Аргыма каттым басыгы, аксыдан чыккан көк судуң айтамак кыздын асылы. Ар дайым көксөп жетпеген акындын кайсы жазыгы, күлүп бир аттым басыгы, күйүмдү көркөм көк судуда күн тамак кыздын асылы. Өксөп бир сага жетпеген айтчың өтөнүн агай сой жазыгы. Бетегелүү белдейим, белги берип чакырсаң белгиңе кантип келбейин. Жайдоодо белес кырдайын, жаштардан чыккан көк суду жамалың айтып ырдайын. Жарашкан периң экенсиң да жаңсабай карап турбайын. Көңүлүң менен чакырсаң да ошо көрүүгө да кантип келбейин. Жай саратан ысык деп, кырга кондуң көк суду жашың 15 тол электе, кырга бир кондуң көк суду. Кыш шилдеде суук деп түзгө кондуң көк суду, жашың 15 тол электе, көзгө бир толдуң көк суду. Анан кара кырылды кыркырап, коюң түштү көк суду, кайгыны салып башыма тоюң бир түштү көк суду. Какшантып өтөң акынды коруң бир түштү көк суду, кызыл кырылды кыркырап, коюң бир түштү көк суду. Кыйноону салып башыма да тоюң бир түштү көк суду, кыйналтып өтөң акынды олдо коруң бир түштөй көк суду. Жайдонун башың ойрума, жамалың түштүң эй оюма. Жактырып өзүм чалындым жашылдан жайган торуңа. Жаштыктын иши жай бербейт жалынан бирге болууга. Кыштоонун башың ойрума, кылыгың түштүң оюма. Кызыгып өзүм чалындым да кызылдана жайган торуңа. Кызыктын иши жай бербейт, олдо кызыгама бирге болууга. Ыргатып үйдөн чыкпайсың, кыш кутуна берилип жеңирдаган ырым укпайсың. Кылдырып үйдөн чыкпайсың, кызыктын иши кудусуң, олдо кыйкырсам үнүм укпайсың. Алты бир гана так өргө, кериштеси көк судуң 62 судуунун сен периштеси көк суду. Арбанда калдым аттың деп кейиштесиң көк суду. 7 гана тоңа көргө, кериштеси до көк суду. 72 судуунун да периштеси до көк суду. Жетпей бир калдым аттың деп олдо кейиштесиң көк суду. Суундан бир коён качырдым,
albadım көк сулуу курбулук иши не болот мен биле албадым көк сулуу белден бир коён качырдым биле албадым көк сулуу эмдиги тагдыр не болот да биле албадым көк сулуу tel туру тандап ат чапсам теминсем аттан озбоду теңирим берген бул кайгы тек жаткан дартым козгоду тепкедей кезден бир көскөн теңчилик кыйнайт окшоду куладан тандап ат чапсам кубантып аттан озбоду кудайым берген бул кайгыда курдаштан кудай кошподу кубушуп ойноп бир жүргөн бизди курбулук кыйнайт окшоду көбеле сага жарашкан көксе деп таккан чыптама көк көйнөк чөңгел атсаң көгөрдөк көлдө купкана коштогон экен табигат кош колдоп берип бүт сага абыдан сага жарашкандан аксе деп таккан чыптамаң алыстан басып келатсаң агырдык көлдө купкана арнаган экен кудурет адамда жокту судуулук барын атайдаба берип бүт сага Көк сулуу чыгармасын уктуңар. Бул толук берилген жок. Үзүндүсү гана берилди. Эми көк сулуу чыгармасы бул күлгөн күлкүсү күмүш үн жароокер кыз экенин түшүндүңөр. Анын көркүнөн көз тайгылат, көмөкөйүнөн бал тамат. Ата энеси көк сулууну кудалашкан жерине берип жиберет. Ырчы кызга жетпей калган акын арманда калат. Аблетимдик Сулайманкул датка жеңи жоктун дайынын угуп чакыртып ырдатат. Талантына абдан ыраазы болот да, бали жеңи жок балам. Каалаганыңды айт. Алакандай аксы ачсам алаканымда, жумсам уучумда. Келиниби, кызыбы, калыңы менден, үйлөнтүп коеюн, дейт. Жеңи жок аркыттык көк сулууга жетпей калганын айтат. Зор таланттын аркасы менен ошентип сүйгөнү көк сулууга жеткен экен акын. Баялы би кара суудан жер бөлүп, ага там салып, бак тектирип берген. Мына көк сулуу чыгармасынын негизги сюжети мына ушундай. Эми балдар, мына биз жогоруда сабакты уктук, жеңи жоктун өмүрү, чыгармачылыгы менен тааныштык. Көк сулуу чыгармасы менен тааныштык. Эми сабагыбызды жыйынтыктайлы. Эл арасында жел жетпеген жеңи жок, айтышаарга теңи жок делип, кезинде атагы аксы таластан тартып көл башына чейин дүңгүрөп турган Орошон таланттын ээси оопсуз чоң акын Өтө Көкө уулунун акындар поэзиясындагы алган орду төрдө. Жалпы элдик поэзиябыздын тарыхында адабий мурастарынын мааниси абдан зор. Ал чыгармаларынын мазмунунун тереңдиги, тематикалык, жанрдык жагынан ар түрдүүлүгү, көркөмдүк сапаттарынын бийиктиги менен өзү жашап өткөн доордогу акындардан аттын кашкасындай бөлүнүп турат. Эми сабагыбызга тапшырма берейин. Тапшырмага көңүлүңөрдү бургула. Бул жерде кластер турат балдар. Кластерде силер көк сулуу же аял затына тиешелүү адамдык сапаттарды толуктап, чыгармадан издеп, изилдеп, таап, алкактарды толтурасыңар. Кийинки тапшырма бул концептуалдык карта. Концептуалдык картада жеңи жоктун өмүрү, чыгармачылыгы жөнүндөгү алкактарды толтурасыңар. Ар бир алкакта, ар биринде өзүндө темалары турат. Мына ошол темаларга карата билгендериңерди жазып толтургула. Мына ушу менен сабагыбыз аяктады балдар. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Жакшы калгыла.